180 000 дейт. Сүтү канча бар, ака? Сүтү? 12. 12 сабар экен, а? Бисмиллахи. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, амансыздарбы? Бүгүн число 30 апрель 2025 жыл, Ноокат Арал мал базарында, туугандар, саат ровно 6:30 болду. Туугандар, бирден лайкты басыңыздар. Ушул биздин Байкеш каналга сөзсүз катталыңыздар. Сиздерге ар дайым пайдалуу, кызыктуу видеолорду өз убагында буюрса чыгарып турабыз. Ушул Ноокат Арал мал базарынан саан уйлардын баасын тартып чыгарабыз. Комментарий калтырып, лайктан басып, туугандар, болгон группалар менен бөлүшүп коюңуздар буюрса. Сиздерден ал эми лайк, комментарий болсун, бизден кызмат болсун буюрса. Бисмилла деп. Саат 6:30 болду, туугандар. Соодан өтө кызыган жерлери буюрса. Саан уйлар, малдар жайлоого адырга кетип, уже малдар аздап калган чагы. Мына, туугандар. Бисмилла. Мурда бул жерлерде адам толуп калышы керек эле, азыр уже мал аз болуп, кымбат чындыгында. Буюрса 5-6 видео кылабыз, саан уйларды отдельно, анан кысыр семиздерди отдельный, анан жаш торпок ургачыларды отдельный, эркек торпокторду дагы отдельный буюрса, койлорду башка чыгарабыз, жылкыларды бөлөк чыгарабыз, туугандар. Чөп пресстерди дагы акырында буюрса тартабыз. Саан уйга уже келип калдык. Бисмилла. Мына ушу сарыдан баштайлы сразу да. Ассаламу алейкум. Шеп канчадан? Ассаламу алейкум. Сары канчадан? 140'tan. 140. Торпок эркек. Канчанчы баласы? Üçüncü. Биринчи? Үчүнчү. А, үчүнчү. Сүтү канча бар экен? 8 litre. 8 саатка эки мал. Жакшы. Бул 140 миң, буну сурайлык. Булчу? 130 bin. 130 миң. Торпок эркек ургачы? Kaçı? Ургачы. 130 миң. Сүтү канча бар бунуку? 6-7 дейт. Мына сары мал канча экен, мына сары мал? Торпок эркек. Канчаны тууган? Жакшы. Канча экен булу? 20 var. 120 миң. Торпок ургачы. Биринчи баласы экен, а? Сүтү канча бар үйдө? Сабап аттаңарбы? А? 5-6? 5-6 литр сүтү бар дейт. Бунун желдер канчада, э? Канча сурады базары? Базар. Базар 100 миң сурадыбы? А, жакшы. Одан берсин, акам. Ассаламу алейкум. Канча экен булу? А, Кечи 140 миң. 140 миң. Торпок ургачы эркекпи? Эркек. Эркек. Канчанчы баласы? Экинчи болот. Экинчи баласы. Сүтү канча бар? Сүтү 5-6. 5-6 саар кеч, а? Саар кеч. Саар кеч 5-6 дейт. Канча сурады базар? Базар 123 суроо. 123 миң сурап тур, машалла. Жакшы, соода кылып берсин, ака. Болуптур, айтканың келсин. Ассаламу алейкум. Канча экен? 150 миң. Торпок ургачы эркекпи? Ургачы. Канчанчы баласы? 120. Торпок канчанчы баласы деп билбейм дейт, торпок ургачы экен. Сүтү канча бар? Сүтүн дагы билбейм дейт. Канча сурады? 120? Жок, жакпы. А, сизди багылдасызбы? А, болду, болду. 120 миң сурап тур. А, шуну багылтасызбы же? 100 120 миң. Торпок канчанчысы, ака? Билбейм, э? Үчүнчүсү окшойт. Бул канча экен? 150. Торпок ургач эркекпи? Эркек. Канчанчы баласы бул? Булар үчүнчү болсо керек. Сүтү канча экенин билбейсизби? 7-8. Буну канча баа кылды, ака? Сен ал кудайга тартып атасың. Ооба, телефонго өзүңүз чыкпайсыз. Сиз өзүңүз. Өзүңүз чыкпайсыз, чыкпайсыз. Буну канча сурады? 130 сураптыр. Жакшы. Канча экен булу? А, биякпы? А. Бул канча экен? Бул сизден келген го? А. Канча бул? Мына, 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 мына. Бере бере. Жок, канча бул негизи айтылыш баасы? 120 миң. 120 миң. Бул үчтө мал кармап алып бошобойт атат. Комментарийге жазыптыр, арзаныраак малдарды да тартып чыгар деп. Ошого биринчи мына бул арзаныраак өзүбүздүн дыйкан уйларды тартып чыгарып атабыз. Ассалому алейкум. Бул канча экен? Өзүңүз чыкпайсыз. 110. 110 миң. Канча сурады го? Торпок ургачы. Канча дейсиз? 88 деди. Болсом, кичине эле издеп көрөйүн. Канча бердиңиз? Ha. 94. Торпок ургач экен. Торпок биринчиси дайбак, а? Торпок мына жаңы ачма. 94. Жак, соодаңыздар берсин. А, сатылдыбы? Же алып келиппи? Бул канча экен бул, э? 130 кама. 130. Топурак эркек экен, а? Канчанчы баласы? Экинчи. Сүтү канча бар? 7. Саар кеч, а? Канча сурады базар? 108? 108. Мыналар кимден экен бирок, а? Салам, канча экен булу? 140. Торпок эркек экен, а? Канчанчы баласы? Үчүнчү торпогу. Сүтү канча бар? 15? Машалла. Саар кеч. 15 сүтү бар дейт. 140 миң. 140 дедиң, а? Канча сурады базар? 125 миң сурады, а? Жакшы. Мыналар билбедиң мегаларын? Мына экөө сатылдыбы? Мына ал канча болушу мүмкүн? 120га бербейт. 120га бербей жатат келди турпоктун мына ушуну. Ассаламу алейкум, канча экен, досум? 180 миң, ака. 180 миң. Торпок эркек. Торпок эркек. Канчанчы баласы? Үчүнчү баласы. Үчүнчү торпогу. Сүтү канча бар? 15 саар кеч, а? Машалла. Канча сурады базар? Жеткен жери канча берди? Аркыл берип атат да. 50ге жетип калды. 150ге? Содан берсин, айгам. Канча экен бул, ака? 150 озмос кам bor bu. 10 гарантия. 10 та саар кеч. Ооба. Экинчи торпок ана. Торпок ургачы. Ургач торпок. Экинчи торпогу. Канча сурады базар? Базар so'ragan yo'q, em ekan. Em Xudo xohlasa so'raydi. Ikkinchi торпок. Содан берсин, ака. Ассаламу алейкум, аға. Пул канча экен, ассаламу алейкум? 220. 220 миң. Торпок эркек экен, а? Эркек. Канчанчы баласы бул? Төртүнчү. 4. Сүтү канча бар экен? 15. 15 саар кеч, а? Гарантия 15. Саар кеч. Саар кеч. Эки мал. Жакшы. Машалла. Баласы эркек. Ава, канча сурады базар? Ар ким сурап атат. Бир бааны айтып кое бериң. Мына көр, көргүлө. Көрдүңбү? Жаш. Раса күчү бар азыр. 160 сурадыбы? 70 сурап атат. А, 70. Жакшы. 130дан сурады. Төртүнчү баласы башка көрө албайбы? Жакшы эле чабып калдым да мен дагы дебейин. Жакшы. Машалла, машалла. Канча экен пулу? 220 миң, биринчи баласы, а? Торпок эркек, ургачы? Эркек. Канча сүтү бар дейсиң? 12 15. Бирок бу чоң экен, э. Албай калыпчы дейсиң. Бир колхоздун багасы. Албасаң башка чыкпа. Даңгал багылган жерлер жок да. Канча дейсиз? 250. Торпок эркекпи? Торпок эркек, өзү богоз. Канчанчы баласы бул? Үчүнчү бала. Үчүнчү торпогу. Төртүнчүсү ошондой ичиндеби? Төртүнчү карында. Сүтү канча бар, садырабы? Азыр 10 литр сүтү бар. Азыр, а? Жакшы. 250 миң. Канчага сурады базар, ака? Эмди келдим. А, эми келдиңизби? Соодаңыз берсин, ака, а? Канча? 250 дейт. Чек, бул канча экен? Пулу канча, ака? 150. Торпок ургачыбы? А, эркек экен, а? Канчанчы баласы? Торпок канчанчысы? Же беш, же алты да. Сүтү канча бар экен, ака? Онча жооп бергиси келбейт го. Мынаны көрдүм беле. Ассалому алейкум. Пулу канча экен, ака? 170 миң сом. 170 миң. Торпок эркекпи? Эркек. Канчанчы баласы бул? Төртүнчү. Сүтү канча бар? Торпогудан тышкары 5-6 литр сүтү бар. Саат кеч, а? 5-6, жакшы. Торпогудан тышкары. Торпогу дагы породасы жакшы дейм, а? Жок, ончалык болобу го. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Пулу канча экен, ака, бунун? 150. 150 миң. Торпок Ургачы. ургач. Канчанчы баласы? Төртүнчү бала. Төртүнчү торпогу. Сүтү канча бар? 12 литр бар. Саар кеч. 10 литр нак бар да. Буну канча багылды, сурадыбы базар? Эми келдим. А, эми келдиңиз. Соодаңыз берсин, ака. Булчу? Бул дагы ошо 140. Торпок ургач канчанчы баласы? Биринчи. Биринчи, а? Сүтү канча бар мунуку? Я пока билбейм. А, белгисиз, а? Буну багылды элекпи? Багылдыбы? Эми келдим. Мына биринчи бала, жаңы бала. Аралаштырып тартып берели, кымбат арзандыгын аралаштырып буюрса. Ажеке, ден соолук, иштер. Канча экен бул? Бул 130. 130. Торпок эркек, ургачы? Эркек. Эркек. Канчанчы бул? 3. Үчүнчү. Сүтү канча бар экен? 12 литрде бар. 12. Жакшы. Канча сурап койду базар? Сурай элек. Сурай элек. Жакшы. Канча экен бул? Билбейм да, эгеси ошо башакта жүрдү эле. Карап отур. Иштер жакшыбы? Ассалому алейкум, шеф. Жакшыбы? Бул канча экен? 130. 130. Торпок ургачыбы? Ургач. Канчанчы баласы экен бул? Үчүнчү баласы. Үчүнчү торпогу дейт. Сүтү канча бар, ака? 10та сүт бар, кудай кааласа. Соркеч, э? Жакшы. Базар канча берди, ака? 115 берген. 115. Жакшы, содан бердик, а? Ассаламу алейкум. Шеф, бул канча экен мунун? Кайсыл? Кызыл жемпиржен? Кайсынысы бунун торпогу? Эркекпи? Ургач экен, а? Кайсыны айтып атасың? Аны алды экен. Шону багалтасыздар, канча бердиңиз? 160 миң сом. 160 миң. Сүтү канча бар, ака? 12 литр дейт. 12 салып кетчи. Канчанчы баласы бул торпок? 170 якын, 180 якын. Торпок канчанчы? 70 деп адашып кетип отур. Үчүнчү. Үчүнчү торпогу дейт, сүтү 12 дейт, торпок ургач экен, туугандар. Мына, машалла. 160ка азыр бербей атат. Канча дейт акчасы? 160 багылдат экен, бербей атат экен. Туугандар, 90 миң сомдуктан 250 миң, 220 миң сомго чейинки уйлар. Аралаштырып, тартып өзү тартсак видеобуз көбөйүп кетет да. Ошого мына 20 минутага чейин тартайлы. Дагы бир эки уй тартып коелу, анан жыйынтыктайбыз буюрса. Мынаны багылтасыздарбы? Канча берип койдуңуз? 130. Торпок ургачыбы бунуку? Канчанчы баласы экен? Төрт. Сүтү канча бар экен? 10 литр. Салып кетчи. Жакшы. Бул канча? 130. 130. Бул да ургачыбы? Ургач. Бул канчанчы баласы экен? Төртүнчү бул. Төрт. Туугандар, буюрса мына ушинтип видеобузду жыйынтыктайбыз. Алла ыраазы болсун баардыгыңыздардан. Лайктан басып, буюрса колдоп туруңуздар. Анан өтө эле арзан уйлар жок экен, бирок саан уйларчы. Мына ушул жерде бирөөнү багылтат го, ушуну билип коеюнчу. Мына ушул экен да. Сатылдыбы? Э, сатылды. Канча болду, ака? 97. 97. Торпок эркек экен, а? Кечегилериңиз жакшы болду. Кайтып. Торпок эркек экен. Бул биринчи баласы дейм, ака? Биринчи баласы дейм а? 97 миңге сатылды. Канча экен булу? 100. Топок ургачыбы? Биринчи баласы дейм а? Биринчиси. Канча багылды базар? Базар 87 берейин. 87. Жакшы. 87 миң. Hozir turgan boshlab qo'ydi. Nishoni. Канча бердиңиздер? Yo'q, endi bir nimada g'oyatda yaxshi bo'lsin. 7 litr suti bor edi hozir 6 litr. 6 dedi. Sağır keç. Undan tashqari mana u. Aytib qo'ysa ketaveradi. 110ga bo'lib bo'y. Yo'q, sizga beraman. 110 узаткен да буну 110 миң. Топок ургач экен. Я эркек экен топок. Кечиресиздер. Топогу эркек экен. Туугандар, мына ушинтип буюрса видеобузду жыйынтыктайбыз. Алла ыраазы болсун баарыңыздардан. Лайктан басып, ушул биздин байке каналына сөзсүз катталыңыздар, туугандар.